жаңылыктар. Саламатсыздарбы, баткенден салам, кезектеги жаңылыктар түрмөгү менен эфирде аты жөнүм Айжамал Амирова, алгач жаңылыктардан кыскача түрмөк. Баткенде билим берүү министринин катышуусунда тармактагы көйгөйлөр талкууланды. АКШ-да мектептеги куралдуу кол салуудан 21 жаран каза болду. Депутат Баткендин алыскы тоолуу айылдары боюнча маселе көтөрдү. Билим берүү жана илим министри Алмазбек Бейшеналиев Баткен облусунун жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен жолугушуп, аймактагы билим берүү тармагындагы абал талкууланып, көйгөйлөр тизмектелди. Алар Батмунун Сүлүктүү педагогикалык коллежинин мектепке чейинки билим берүү адистигине бюджеттик орундарды көбөйтүү, жалпы билим берүү мекемелерин окуу китептери жана окуу методикалык адабияттар менен камсыздоо, билим берүү мекемелеринин кезектеги жана капиталдык оңдоп түзөө иштери боюнча көйгөйдү чечүү үчүн эл аралык донорлор менен иш алып баруу, облуста мектепке чейинки билим берүү уюмдары компьютер менен камсыздоо жана интернет желесин туташтыруу, билим берүүнүн сапатын жана кадрларды квалификациясын жогорулатуу боюнча зарыл чараларды көрүү, негизги жолдорго жакын жайгашкан билим берүү уюмдарынын жанында жол белгилерди жана жерге төшөлгөн ылдамдыкты азайтуучу тепкичтерди орнотуу маселесин чечүү маселелери болду. Ошондой эле жыйында министр Бейшеналиев окуучуларды улуттук аң сезимди, патриоттуулукту күчөтүү максатында мындан ары мектептерде Кыргызстандын гимни ары окуу аптасы башталганда жана аяктаганда милдеттүү түрдө ырдоону демилгеледи. Министрдин демилгеси отурумдун катышуучулары тарабынан колдоо тапты. АКШ-да мектептеги куралдуу кол салуудан 21 жаран каза болду. Америка Кошмо Штатынын Техас штатынын Ювалд шаарындагы башталгыч мектептердин биринде 24 майдагы куралдуу кол салууда 21 жаран каза болгону кабарланды. Алардын 18 окуучу, 1 мугалим жана 2 жарандын ким экени айтыла элек. Дагы 15 тургун жарат алганы айтылууда. Бул тууралуу АКШ-нын Ак Үйүнүн басмасөз кызматына шилтеме менен бир канча эл аралык маалымат каражаттары жазып чыкты. Маалыматка ылайык, ок чыгарды деген 18 жаштагы Рамос Сальвадор аттуу жергиликтүү тургунду полиция атып өлтүрдү. Атышуу маалында 2 полиция кызматкери жеңил жараат алды. Кылмышка шектүү мектепке барганга чейин өзүнүн чоң апасын да атып өлтүргөнү айтылууда. Шектүүнүн мындай кадамга барганын себеби азырынча белгисиз. Депутат Баткендин алыскы тоолуу айылдары боюнча маселе көтөрдү. Жогорку кеңештин депутаты Нурлан Ражабалиев парламентте Баткен районунун Кайынды, Табылга, Жаңырык айылдарын бийик тоолуу айылдардын тизмесине кирбей калгандыгы боюнча маселе көтөрдү. Натыйжада тийиштүү министрликтин атайын жумушчу топ түзүлүп, маселени тактап барылары айтылды. Депутат аталган айылдар деңиз деңгээлинен 1900 метр бийиктикте жайгашканын кошумчалады. Сиздерди жаңылыктар түрмөгү менен мен Айжамал Амирова тааныштырдым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.